Азыр үчүнчү ай ичип атам. 2 ай эле ичтим, үчүнчү ай ичип атам. Үчүнчү коробка. Негизи үч коробка ичиш керек экен да, 3 ай ичиш керек деди. 3 ай ичиш керек деген үчүн үчүнчү айды ичип атам. Менде кандай результат болду? Суставтарга өтө сонун пайда экен. Менде суставтар деле өтө ооруш эмес, бир эле сол бутумда эле кичине кичине сызылдатып койчу да, ал моментально эле басылды бир жуманын ичинде элечи. Андан тышкары, бул аялдарга эле болобу же эркектер ичсе болобу деген суроого, эркектерге обязательно ичиш керек экен бунучу, потому что бул коллагенде витамин цинк бар. Ал эркектерге, именно эркектерге өтө сонун результат берет экен да. Эми эркектер, уккан эркектер, аялдар деле түшүнөт да. Эркектерге өтө пайдалуу цинк витамин бизге, эркектерге пайдалуу болот. Ошондуктан бул коллагенди алып, аялдар дагы, эркектер обязательно ичиш керек, биринчи очередь эркектер. Бул коллаген өзүңүздүкү? Бул коллаген өзүмдүкү. Үчүнчү айга уже алып ичип атам. 2 айда ичип бүттүм, үчүнчү айда ичип атам. Да, үчүнчү айда кандай өзгөрүү болсо, отзыв алайлы сизден. Ооба. Ичип бүткөндөн кийин. Рахмат.